Араван районунун Төбө Коргон айыл өкмөтүнүн тургуну Махфуза Кочкорова уулун өз өмүрүн кыюуга чейин жеткирген адамдарды жазага тартууну суранат. Ушул жылдын 11 августунда 18 жаштагы жалгыз уулу Үмүт Кочкоров үйүнүн чатырында асынып алган. Махфуза Кочкорова уулунун өлүмүнө ушул эле айылда жашаган келин менен анын кайынагасын күнөөлөйт. Эки кызым жана жалгыз уулум бар болчу. Жолдошум Орусияда эмгектенип жүргөн. Үмүт мектепти кызыл күбөлүк менен бүтүп, кесиптик окуу жайды дагы артыкчылык диплом менен аяктаган. Бирөө менен урушпаган бала эле деп көз жашын көлдөтүүдө. Уулум ошол күнү унаасы менен чыгып бир балалуу келинге жолукканы барыптыр. Аларды келиндин кайнагасы көрүп калып кыйкырганда уулумду чакырган келин качып кетти деп суранып, балам качып кетиптир. Келин баламдан 2 жаш улуу, анын жолдошу Орусияда эмгектенип жүргөн. Ошол эле күнү түндө балам достору менен тамактанып отурганда келиндин кайынагасы чакырып унаасына салып кеткен экен. Лелин айылына алып барып кыйнап уруптур. Кайра келип келинди да алып анын ата-энесинин үйүнө барып баламды өз ара суракка тартып чөгөлө түшкөн. Сыртка алып чыгышканда уулум бошонуп качып кетиптир. Үйгө түнкү саат 1-2лерде келип чоң атасына жолугуп эмнеге кеч келгенин эртең түшүндүрөрүн айтып бөлмөсүнө кирип кеткен экен. Кайнатам менен кайненем намаз окуганы турганда баламдын менин бөлмөмө кирип жатканын көрүшүптүр. Ал бөлмөмө кирип кат жазыптыр: ата апа, мени кечириңиздер, сиздерге жакшы бала болуп бере албадым, сүйлөшкөн кызыма берген убадама тура албадым деп жазып сүрөттүн астына коюп койгон экен. Балам айылдагы бир кыз менен сүйлөшүп жүрчү. Болжол менен саат 4:00 үйдүн чатырына чыгып асынып алган, деди ал. Үмүттүн уртокмокко алынганын далилдөө үчүн жасалган экспертизанын жыйынтыгы 2 айдан кийин чыккан. Анын жыйынтыгында маркум жигит сабалбагандыгы аныкталган. Буга Махфуза Кочкорова макул эмес экенин айтты. Себеби уртокмокко алынганы көзөмөл камерасына түшүп калган. Ошондой эле келин менен уулунун телефон аркылуу жазышкан каттарын калыптандырганда, келин саат 8:00 15:00 чейин маркумду талаага чакырган аныкталган. Уулум менен келиндин жазышкан каттары тергөөчүдө турат. Аталган келиндин ата-энесинин үйүнүн жанында менин тууганым жашайт. Алардын көзөмөл камерасындагы тасмада эшиктин алдында уулумду кыйнап жатышканы көрүнөт. Далилдер бар. Биз уулумду өлүмгө жеткирген адамдарды жазалап берүүнү гана суранабыз, деди Махфуза Кочкорова. Намыстан өз жанын кыйган фактылар көбөйүп барат. Ысык Көл облусунда мал урдады деп айыпталып, 18 жаштагы Эрмек аттуу жигит өзүн өзү асып алган. Эрмек ушул жылдын 18-октябрь күнү сүйгөн кызынын туулган күнүнө телефон белек кылат. Дал ошол күнү Эрмектин кошунасынын малы жоголот. Укук коргоо органдары Эрмекти малы урдап, сүйгөн кызы Аидага телефон алып берген деп айыпташат. Ал эми Эрмек болсо телефонду маңдай тери менен иштеп тапканын, ак жеринен аны күнөөлөп жатканын сүйгөн кызына айтып берген. Эрмектин сүйгөнү Аиданын айтымында 21-октябрда саат 15:00 чамасында Эрмектен SMS билдирүү алган. Анда Эрмек милицияга арыз жазган айылдашынын малын уурдабаганын жана ал эч нерсеге күнөөлүү эмес экенин билдирген. Дал ошол 21-октябрда 2 жаш жолугушуп, анда Эрмек сүйгөнүнө акыркы жолугушуусу экенин айткан. Ал эми 22-октябрда жигиттин жансыз денеси талаада асылып турганын малчылар көрүшкөн. Ошентип Курлай дооматпы, айтор 2 жаштын сүйүүсү кайгы менен аяктайт. Эрмек менен Аида 2 жыл сүйлөшүп жүрүшкөн. Эми алардын көп балалуу болуп, бактылуу турмуш курабыз деген тилектери эч качан ишке ашпайт.